Улуттук илимдер академиясында өлкөнүн көз карандысыздыгынын 30 жылдыгына карата Кыргызстандын эгемендүүлүк жылдарында илимдин өнүгүүсү аттуу эл аралык илимий теориялык конференция өттү. Иш-чарага окумуштуулар, жогорку окуу жайлардын окутуучулары, коомдук жана мамлекеттик ишмерлер катышты. Конференцияда коомдук изилдөөлөрдүн эгемендүү мезгилинде жаңыланышы жана жаңырышы, Кыргызстандын тоолуу аймактардын рационалдуу жана коопсуз өздөштүрүүдө академиялык илимдин ролу, биологиялык багыттагы академиялык илимдин негизги жетишкендиктери жана өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу тууралуу баяндамалар жасалды. Ошондой эле иш-чаранын алкагында көргөзмө уюштурулду. Улуттук илимдер академиясы Кыргыз Республикасындагы прикладдык жана фундаменталдык илимди координациялайт деген ой боюнча мына бүгүн Улуттук илимдер академиясында бардык тармактардагы илим чогулуп отурат. Аябай кыйынчылыкка карабай илимий кызматкерлер колунун келишинче иштеп, бир топ ийгиликтерге жетишти.